Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү сабагыбыздан заманист акын Буйлаш уулу Арыстанбек тууралуу сөз кылабыз. Буйлаш уулу Арыстанбек ким болгон? Булар чындыгында Тыным Сейит уруусунан болуп, адегенде көлдө жашашкан балдар. Көлдөгү Алым Сейит, Тыным Сейит уруусу экөө бир аз келишпестиктерден улам Тыным Сейиттер кийин Нарынга көчкөн. Мына ушу Нарынга көчкөн маалда ал эр жетип калган кезде, жашы бир эр азамат болуп калган кездерде бул Нарында жашайт. Атасы Буйлаш болуш болот. Кокон хандыгынын ушунчалык Кокон хандыгынын доорунда тарыхта бир белгилүү жагы бар. Кокон хандыгында абдан салыктын түрлөрү өтө көп өсүп кетип, анан салык абдан элди кыйнаган. Мына ошондой салыкты төкпөй жатасыңар деген бир күнөө менен Буйлаш камакка алынат. Коконго келип орго салынат. Мына ошондо 16 жаштагы Арыстанбек атасын куткарыш үчүн Коконго келет экен. Бул маалыматтардын бардыгын илим изилдөөчү профессор Назира Бегалиева деген кыз абдан жакшы изилдеген. Анын изилдөөсүндө мындай деп айтылат. 16 жаштагы Арыстанбек Кокондун дарбазасынын алдында туруп, колуна комузун алып, ушунчалык Кокондун сарбаздарын мактап ырдаган экен. Кокондун бийлерин, кирип чыккан адамдардын көзүнө көрүнгөндүн баарын төгүп мактап ырдай берет. Ошентип мактап ырдап аткан күндөрдүн биринде кадимки айтылуу Алымбек датка аны көрүп калат. Чыккыгылачы баланы, бул эмне үчүн бул жерде турат? Бир канча күндөн бери турат деп, анан Алымбек датка көрөгөчтүк кылып, аны жанына чакыртып алат. Чакыртып алып сураганда, мен Нарындагы болуш Буйлаштын баласымын, атамды салык төлөбөйсүңөр деп айдап келип орго салдыңар. Мен атамдын күнү эмне болот? Атамды бир эгер ыгы келсе куткарып кетейин деп артынан издеп келип отурам дейт. Ошондон баланын өтө зээндүү, тири карак экендигин байкаган Алымбек датка өзүнүн жанына, өзүнүн карамагына алып, күндө жакшынакай кийиндирип, тоюндуруп, эки жакта болгон чоң-чоң жыйындарга, аш тойлорго катыштырып, ырдатып, ыр төктүрүп, ушинтип ээрчитип жүрөт. Анан акыры бир күнү эл алдында Алымбек датка кадимкидей элге жар салып, бул Арыстанбектин тушоосун кесип берген экен. Элден бата алып берген экен. Ошондон кийин Арыстанбектин эмеси абдан катуу өркүндөдү дейт. Анан барып атасынын эмне үчүн камалып жатканын билип, анын качан камактан чыгараарын бардыгын байкап, анан тездетип Буйлашты бошотот экен. Арыстанбектин атасын. Мына ошондо Арыстанбекти жанына коюп, Буйлашка мындай деп милдеттендирет экен. Алымбек датка: Буйлаш, мен сенин адилдигиң үчүн эмес, сенин ушул балаңдын таланты үчүн чыгарып атам дейт экен. Ошон үчүн мен сени куткарып, мөөнөтүнөн мурун чыгарып жатам. Сен эми ушул баланы токолдон туулган төшкө жатаар кул деп эсептебей, сен бул баланы бооруңа тартып, өз балаң болгондон кийин бул балаңды байбиченин балдарынын катарындай барктап карагының дейт. Байбиченин кайсы баласы келип саңа жакшылык кылып, момунтип артыңан келип издеди. Ал эми бул токолдон төрөлсө дагы артыңан келип атам деп боздоп турган жеринен мен тааныштым дейт. Мындан ары барганда муну неме кылбай, токолдун баласы деп жерибей, төшүнө түртпөй, балага жакшылап көз салып, талантына талант кошуп, көз кырыңды жакшылап салгының деп туруп, анан Буйлашты бошотуп, экөөнү аттандырып, анан Нарынга жөнөткөн экен. Арыстанбек Нарынга келери менен эле, Нарынга келип түшөрү менен эле дейт, аябай ырларды төгүп, бир дасыккан акындардай башкача төгүп калды дейт.
көрсө, ал Кокондо жүргөндө, Кыргызстандын түштүгүндө жүргөндө бир топ так шалганын билет. Балким 1 жылга жакын жүргөндүр, мөөнөтү так жазылбай калыптыр, бирок мына ушу түштүк жеринде так шалып келгени илим изилдөөчү Назгүл Бегалиеванын изилдөөсүндө мына ушинтип айтылат. Эми бул жерде ар бир Кокондун сарбазын кантип мактагандары мисалдары менен берилген балдар. Ушунчалык даана документалдуу факты менен берилген. Мына ошондон кийин дейт Арыстанбек абдан чоң акындык жолго түшүп дейт, дасыккан акын болуп өтө элге бат таанылды дейт. Арыстанбекти биз эмне үчүн заманист акын дейбиз? Арыстанбек мына ушул Кокон хандыгы кулап, орус бийлиги Кыргыз жергесине келип, алар үстөмдүк кылып аткан мезгилдеги заман ырларын жараткан заманист акындардын бири. Мына ошол заман ырларына арналган ырынан мисал келтирип кетсек. Тар заман. Байыркы бала жаш чакта, кызыл өңүм ток чакта, кызыл сакалым жок чакта, карылардан көп уктук, уламадан сөз уктук, ошондо өңү сары көзү көк, орус чыгат дечеле, узун чөптүн баарысын оруп чыгат дечеле, кыска чөптүн баарысын коруп чыгат дечеле, аяламдын баарысын соруп чыгат дечеле, бул заманын кай заман? О журтум, ушул орус чыкканда 1-2 деп санаган тыйын чыгат дечеле, атасынан баласы кыйын чыгат дечеле, эки башы кайкайган кайык чыгат дечеле, мейли кадыр болом деп элечегин булгалап зайып чыгат дечеле, бул заманын кай заман? О журтум, улуу сонун баарысы чулук болот дечеле, кичи атанын баарысы улук болот дечеле, адамзаттын билгени амал болот дечеле, кыш көбөйүп жылынан жай азаят дечеле, карындагы жыйылган май азаят дечеле, короодогу айдаган кой азаят дечеле дейт. Мынакей балдар, орустар менен кошо биздин замандагы бейкутчулук турмуштун бузулуп, жут жака оорун абдан жакшы сүрөттөп берген. Узун чөптүн баарысын оруп келет дечеле, кыска чөптүн баарысын коруп келет дечеле деп айтып атат. Көрдүңөрбү? Атасынан баласы тапан чыгат дечеле, атасынан баласы кыйын чыгат дечеле деген салыштырууларды айтып атат. Этеги жок, жеңи жок, чапан чыгат дечеле деп. Көрдүңөрбү? Демек, бул сүрөттөөдө биз орустардын кыргыздарга келип өздөрүнүн мыйзамын, өздөрүнүн салтын күч менен киргизип, анан жакшы жерлердин баардыгын ээлеп алып, кыргыздарды байкуш мал салы менен тоо жака, чет жака өрт аяп айдаган учурларды аябай кыйын сүрөттөп жазат. Ошондуктан Арыстанбек Буйлаш уулун биз заманчы акын деп айтабыз. Арыстанбек Буйлаш уулу өткөн сабакта да биз белгилеп кеттик, анын олиялык касиети күчтүү болгон. Ал карап туруп, эки желкесинде отурган периштелери айткан сөздү айтып, элдин баарын таң калтырган. Мен эмес, менин периштелерим айт деп жатат. О, жеңи жок, сен көк сулууну алам деп каргышка калыпсың, көңүлүң толкуп, бала жетелебей, баласыз, туяксыз калган турбайсыңбы деген сөздөрдү ал экөө бирөө Кыргызстандын түштүгүндө жашап келсе дагы, бирөө Кыргызстандын түндүгүндө жашаса дагы биринчи көрүшүндө эле карап туруп ушунчалык олиялык менен сүрөттөп койгон экен. Андан башка дагы анын атасы болуш болгондуктан бул токолдон туулуп бир аз тең укукка ээ болбой, анан бул дагы Арыстанбек дагы комузду абдан эрте колго алып, эрте комуз черте баштайт. Болгону атасы өрүк комуз жасатып берген гана бир милдети, аталык милдетин аткарган болот. Ошондуктан ал комузду ушунчалык кыйын черткен, ушу кезде 500дөн ашык күүнүн автору. Эмне деген залкар. Канчалаган ырлары бизге жазылып жеткени да бар.
эл ичинде унутта калып калганы да бар. Арыстанбектин чыгармачылыгы алдына эч кимди салбаган ушунчалык залкар акын болгон. Ал казактардын Сүйүнбай деген акыны менен айтышканда, Сүйүнбай акынды жеңип койгондо, мына ошондо Сүйүнбай акын тергип кетет дагы, бий баласы деп айтат, кана бий баласындай болуп дейт, бий өргөсүндө болбодуң, бий өргөсүнө конбодуң, кайтарганың гой болду деп, ал тиштеп, аябай катуу ызалантып төгүп коет. Акындардын ушундай немеси бар экен, бири-бирин кордоп ырдаган салттуу ыры болот. Мына ошондо эч кимден жыгылбаган Арыстанбек казактардын Сүйүнбай деген акынынан мына ошондой төбөдөн мык каккандай абдан катуу сынга алган төгүп ырдаган ырына аябай ызаланып ушуга кабылат. Чындыгында турмушунда Буйлаш муну Байбиченин балдарынын катарына койбой өксүтүп койгон жери болгон үчүн ушул жагынан, ушундай оор аялуу жагынан катуу мертинтип тиштеген. Бул жери дагы бизге келип жетти балдар. Бирок ал ошол казактардын Сүйүнбайынан жеңилип калбай мындай деп төккөн экен. Казактардын Сүйүнбай айтат: бул дүйнөдө не өлбөйт, эми суроо жооп иретинде айтыш болуп атат бул жердечи. Бул дүйнөдө не өлбөйт, аскалуу бийик тоо өлбөйт, жаркырап турган күн өлбөйт, агып турган суу өлбөйт деп төгөт. Дегенде ошол жерден эми Арыстанбектин өтө философиялык көз карашын карагыла. Ал бул жерден аябай чамынып ырдабаганда ал Сүйүнбайды жеңмеген меселе да. Ошондо Арыстанбек мынтип жооп кылып турат. Аскасы бийик тоо өлбөйт десин. Аскасы бийик тоого күн бүркөлүп, муз тоңуп, улуу кар жаап, муз тоңсо, аскасы бийик көрүнбөй, кара булут каптаса, кара бийик тоонун өлбөгөн эмне? Агыны катуу суу өлбөйт десин. Агыны катуу сууну кары жаман суук тоңдуруп, муз болуп, анын үстүнөн мал да өтсө, жаман да өтсө, ал суунун өлбөгөн эмне? Тийип турган күн өлбөйт дедиң. Тийип турган күндү кара булут каптаса, күндүн нурун жаап салса, караңгы болуп, күн күркүрөп, чагылган чартылдап күн жаса, нөшөрлөгөн кара жаан төгүп турса, күндүн өлбөгөн эмне деп туруп төккөн экен балдар. Мына көрдүңөрбү? Кандай билгичтик менен, кандай философиялык ойду камтыган, кандай поэтикалык көркөмдүк деңгээлдеги жоопту берип, Сүйүнбай, казактардын Сүйүнбай акынын жеңип койгон экен. Мына ошондон кийин алар өлбөстүк эмне деп кайрадан дагы суроо бергенде, ал Сүйүнбай акын таппай калат дагы. Ал эми Арыстанбек Буйлаш уулу мынтип ырдайт: мен дүйнөдөн алымдыкты билемин, алымдык канча кылым өтсө дагы өлбөстүгүн билемин. Бул дүйнөдө өлбөстүк бир гана алымдык деп айтат экен. Алымдык канча кылым болсо дагы анын эмгеги курч бойдон кала берет деп. Мына көрдүңөрбү? Мына ошентип бул дүйнөдөгү өлбөстүктү Сүйүнбай суроо салып баштаганы менен Арыстанбек Буйлаш уулу жакшынакай кылып жоопту таап кайра жеңип койгон экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу балдар, биз бүгүнкү темада белгилүү кыргыздын көк ашкасы болгон Арыстанбек Буйлаш уулу жөнүндө сөз кылдык. Арыстанбек Буйлаш уулунун заманча акын болгонун, Арыстанбек Буйлаш уулунун казак акыны Сүйүнбай менен айтышканын, Арыстанбек Буйлаш уулунун кокондун сарбаздарын кантип мактаганы жөнүндөгү мисалдарды келтирүү менен бүгүнкү сабагыбызды аягына чыктык. Эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки сабактардан кезиккичекти саламатта болуңуздар.